Мынакей, ошол калпактарды кайдыгер болбой, жаман болсо да, бул кыргыз элибиздин ыйык калпагы деп алып алдык. Мына, туугандарыбыз терип жүргөн экен. Рахмат калпактарыбызды терип бергениңер үчүн. Ушундай, элим, сиздер арызданганчалык бар экен, жанына келбей, алыстан түтүндөрүн ден соолукка зыян болуп атат деген арыздарды угуп эле жүрө бериптирбиз. Мынакей. Билбейт, алып келип ташаганын. Билбейт. Биз айылыбыздагы, эже, ушундай мусорлор ар жактан келип төгүлөт да, оорулар пайда кылат. Ошо боюнча айыл өкмөт болуп дем алыш күнүндө текшергени келдик. Бул жерде мына туугандарыбыз бизге Senga kelgan yordam bularga keladi. Ana shunaqa kami kambag'al, beva, bechora, yetim yesirlarni ko'rsatib kelganlarni o'zlari yeydi bular. Qo'rqmay yuraver, ishingni qilaver, teraver. Тере бериңиздер. Бизге ушу мусорлорду азайтып, азыркыдай калпактарды таап бергениңиздерге рахмат.